Бир кошунам айтты да: «Уялбайсыңбы, жаштыгыңда деле тезек терет элең, азыр чоңоюп, бойдок болуп дагы тердиң, турмушка чыгып келип дагы терип атасың, картайганыңча тезек тересиңби, уялбайсыңбы тезек тергенден?» — дейт. Мен эмнеге уялайм? Көчөдө денесин сатып жүргөндөр уялсын, бирөөдүн үй бүлөсүн бузгандар уялсын, баласын таштап кеткендер уялсын. Мен тезек тергенден эч качан уялбайм. Бекер отуруп, Тик Ток чукулап, бирөөдү гыйбат кылгандан көрө талаага келип, таза абадан дем алып, тезек тергеним жакшы. Үйгө деле пайдам тиет, жылуу, жумшак. Эртең кыштын күнүндө отурам. Менин сөзүмө ким кошулат, ким кошулбайт?